Мен эме дегим келип атат: могу бою кичинекей кыздар, бою кичинекей эле балдар менен сүйлөшпөйсүңөрбү, өзүңөр менен тең бойлуулар менен эле депчи. Стандарттар болот да силерге, а то бою узундарды, бою кичинекейлерди алып кетип калып атасыңар. Бою узун балдар узун кыздарга жок болуп калып атат да. Бою кыскаң деле узун бала менен сүйлөшөт, узун кызың деле узун бала менен сүйлөшөт. Анан узун балдар аз болгонго байланыштуу бизге вариант жок болуп калып атат. Тийгени менен эле сүйлөшүп калып атабыз да, мындай эме жок да, вариант жок да, айла жок эле. Ошону эле бир ойлонуштуруп, караштырып койбойсуңарбы деген эле ой менде.